Элибизде шыпыргыны тик койбо, кара мышык өткөндө жолдон өтүүгө болбойт деген ырым-жырымдар колдонулуп келет. Ал эми бишкектиктер дагы кандай ырым-жырымдарды колдонушат? Чогуу жооп издеп көрөлү. Ал ырым-жырымдар эми уруксунда колдонгондо, 25 кылда колдонбойт го, эмне ырым-жырымдар? Негизи тырмак алганда эчинде албайм негизи. Анан кеч дарактын түбүнө коюп коюп, ошо. Балтарды колдонобузбу? Кандай ушу марча түтөтүү, ушул деген ушул сыяктуу жанагындай мышыгыттан тигүү дегендерди колдонбуз. Кандай деген таптакыр туура эмес деп эсептейм, анткени деген мусулман болгондон кийин Кудайга гана ишениш керек. Бала кездерде колдончубуз ошол жанагы столбалардан өтпөй, боюң өспөй калат деп ошону эметчибиз, мышыктан эметип ырым кылып тыйын ыргытып коюп өтүп кетчүбүз. Ырым жырымга ишенбейм. Ыйлап бала тынчтанбай баягында болгондо ошо өзүнүн немеси боюнча жанагындай кылып киринелеп койсо эме болот да, жакшы болуп калганын көргөм да. Эки баланын кийимдерин, жан төрлөгөн нерсенин балдарын күгүн киргенге чейин алып кириш керек да, тышка жай калып турганга болбойт. Ата салтыбыз жараткан ырымдардын баарына эле ишенгим келет.